Так, 1-ноябрь, таңгы амал. Кудай буюрса, биз Толук айылында, Толук айыл өкмөтүнүн айылдарын кыдырып баштадык. Мына, жөө жүрүштү баштадык. Тигил маектегилерчи, булар куурайт байкуштар. Канча түтүн ушул жерде, сиздерге суу чыкпай аткан жерде? 11 түтүн, 11 эмес, 13, 15. Бел тигүү деген белден ат менен элди ташып келчүбүз, тоң өлүп калбасын, балекет болбосун. Бияктан ат жиберип туруп. Ошентип, мындай эгер иштеген депутаттар болсо, иштеген ушундай активдер болсо, салып койсо болмок туурабы? Биздин кылганыбызга канча болду, мисалы? Мен азыр менин убактымдагы ченели сиз менден салып, анан кийин добуш бердиңиз. Чогуу бүгүз коюңузбу, эже, бир аз. Акыйкатсыздык болуп атат да. Ооба. Жок, калыңыз ушул жерден. Азыр элдин көзүнчө мына теледебат эмес, жөн эле ой пикир алмашайлы, эл билсин айырмасын. Мен мына акем жолду оңдойм дейт, джип менен жүрөт, мына калтойгончу. Мен болсо жөө жүрүш жүрөм. Айырмасын билейли, менин билим деңгээлим көргүлө, менин аң сезимим көргүлө, бергиле, айырмасын билсин. Мындай кылалы. Менин өзүм акыйкатым бар, ошону угуп койгула, айырмасын билип койгула. Уруш тарыш кылбайбыз эч качан. Урушташ эмес бул жерде, эл көрсүн, эл атайын келди, мени көргөнү келди мунун жарты делечи. Айт, айт, айт. Мен суроо берип коеюнчу, мен Кунус байке. Салам алейкум, ийгилик, эми Кудай насип этсе, өтүп кетиңиз. Менин суроом мындай да: азыр көлдөн чыктым деп атпайсызбы, ыйлап токтолуптар чыкты деп атабыз, туура. Бирок спецфонд түзүлгөндөн бери 1 миллиард 200 миллион акча кетти да. Ошону барып калсаңыз, изилдеп, ошону жеп кеткендерди чыгарасызбы? Сизге суроо. А ошондой эле сиздин агаңыз дагы 2010дон баштап 2012ге чейин иштептир да. Күнөөлүү болсо камайсызбы, ошого поручение бересизби? Эгерде күнөөлүү болсо, камалсын. Күнөөлүү болсо камалсын. Камалсын. Сөзүңүзгө турасыз? Турам. Хорошо. Сиз жолдун өзүн текшерген жоксуз да, сезген жоксуз, бут менен баскан жоксуз, биз басып жүрөбүз. Сен Жигули менен жүрбөйсүзбү анда? Жок, сен Жигули менен жүргөнгө биз күнөөлүүбүзбү? Жок, кантип сезесиздер мондай жып менен тиги 20 000, 30 000 доллар? Жок, сен кантип сезесиз? Сезбейт да внедорожник. Болсун, бактылуу бол, келечегиң кең болсун. Айтканыңыз келсин, эже, чоң рахмат. Атым Болотбек, фамилиям Дүйшеналиев. Мен ушу Жогорку Кеңешке талапкер жигитмин. Бир мандат.